Ассалому алейкум, туугандар! Баш Булак айылы, мына Өжөр участогунда ушундай эки этаж үй сатылат. Ким жакшы качестводагы үй карап аткан болсо, байланышкыла. Кирпичтен салынган, сейсмопоястары мощный куюлган, крышалары ушундай тинике, айнектер коюлган. Ичин бир катар көрсөтүп коелу. Ичинде мына паровойлор коюлган. Биринчи киргенде уже муягы душ. Мындай басканда бул экинчи этажга чыгып кетет. Шпаклевкалар экиси эле тартылган. Бул жак детский, айнектери мощный коюлган. Бул жак дагы детский. Бул жак кухня болот. Бунун асты уже подвал. Лестница менен чыгып, чыгып, чыгып кетип атып, паровойлор мына өзүмө деп салынган, бул качество. Потолоктору полный жасалган, үстү панорамный. Зал бияка 30-35 адам кең кирип отурат. Бул жактагы зал. Уктап туруп эле көздү ачасыңар, жапжашыл природа. Бул жерде 7 метр казылган туалети бар. Бул жерде слифи казылган 7 метр. Айланасы пескоблок менен полный тосулган, сейсмопоездары менен, законный качество. Потолоктору ушундай натяжныйго калтырылып, чекелери жасалган, даяр. Шпаклевкалары мощный тартылган. Бул жака уже навес салуу жок, полный үйгө план болуп, пескоблоктор урулган. Бул жакта салат, шакарап, варенье сактай турган муздак холодильник, подвал даяр биягычы. Мына отоплениянын трубалары чыккан. Жерге печка установка болот, умный печка. Буяк ак үй. Арт жагынан дагы бир көрсөтүп коеюн. Мына сейсмопоездары 40 болуп, калың куюлган, подушка куюлган. Заман талапка жооп берген, качественный, законный. Айнектери мына заманбап, серый, чоң чоң айнек. Участка 5 сотик, документтери, кызыл китептери полный даяр. Ограждение ушундай полный тосулган. Ушул үй сатылат, келишим баада. Номерге байланыша бересиңер. Тууган уруктар ала турган болсо, группаларга таратып койсоңор.